Бисмилля. Туугандар, клубника в шоколаде. Мобул болсо банан в шоколаде. Бисмилля. Мына. Мобул болсо финик в шоколаде. Машалла. Туугандар, Sweet Home эмне деп которулат десеңиздер, сладкий дом. Кыргызчасы ширин үйү. Бул жерде, Sweet Home'до, таттууну жакшы көргөндөр үчүн, таттууну эңсегендер үчүн клубника в шоколаде, банан в шоколаде, финик в шоколаде, ошондой эле чизкейк. Чизкейк деп жаңы угуп аткандар болсо, чизкейк эмне десеңиздер, бул кадимки эле биз жеп жүргөн кымбат шоколаддар. Караңыздар, творог менен ушундай кылып, сонун кылып жасап беришет экен. Кана, бисмилля. Пай пай болуптур, туугандар, чын эле. Мобул лимонад, ичине караңыздар, клубника, лимон, мандарин кесип, сиздер үчүн ширин үйүндө ушуларды даярдап жатышат. Бисмилля. Охо. Шилекейиңиздер агып кетти болуш керек, мен билип атам, туугандар. Ким эгер эңсесе ушундай таттууларды, ушул Sweet Home'го келиңиздер. Бул чизкейк болсо азыр эң тренд болуп аткан Сан Себастьян чизкейки. Бул Sweet Home'до өздөрү жасашат экен. Үйдө отуруп да жесеңиздер болот. Төмөндө экрандан номерге чалсаңыздар, сиздерге таксиден же болбосо курьерден салып жиберет. Шаар ичи жана ошондой эле баардык айылдарга дагы салып жиберүү кызматы бар. Үй бүлөңүз менен ушундай таттуу шириндиктерди жегенге мынакей сизге Sweet Home кызмат кылат. Дареги каерден десеңиздер, Жетиген районунда, Даам Плюстун жанында, Талас Аренанын жанында ачылды. Сиздерди күтөт ар дайым. Ар дайым жашооңуз таттуу болсун. Келип, Sweet Home'го келип, таттуудан даам татып кетиңиздер.